Ак кыргыздай көк бөрү, тарталышпайт көптөрү. Ат жалында кыргыздар алдыга салбайт өзгөнү. Көңүлүңдү кубантат көк бөрүчүлөр өскөнү. Абалкың оюң көк бөрү айтпай турган мен бекен. Баяндалгандай Манаста бөлүнүп урду чоң мөрөй. Атпай турган жер бекен, жатпай оюң көк бөрү тартпай турган жер бекен. Күндөтсө деп көк бөрү күсөп турат кең мекен. Жеңүүдө кыргыз бардыгын жеңсе экен, дагы жеңсе экен. Футболдон мүмкүн элибиз бүт дүйнөнү жеңбеген, а көк бөрүдөн бүт дүйнө кыргызга тең келбеген. Көчмөндөр оюну болгондо көп өлкө келген ордоңо, анда да бири дааган жок кыргыздын атаандашы болгонго. Көк бөрүдө көп жолу казак кыргыз беттешти, катар жеңип казакты кыргыздар далай четтетти. Келген сайын боордоштор кеч келди да тез кетти, дагы ойнойбуз, туугандар, даярданалы деп кетти. Канткен менен баары бир кыргызга башка эл жетмекпи? Көп келдиң, өзбек, акалап, көп кетирдик такалап. Кыргыздан кимдер ашалат, кыргызды кимдер баса алат? Көк бөрүнүн атасың ой, бул кезде көк жал кыргыз атанат эй. Бир кезде тартса бөрүнүң, бул кезде тартат улакты. Айкөл, Манас балдары арыстан мүнөз кубаттуу. Көк жалдардын оюну, көк бөрү сүйбөйт коркокту. Улакты тартыш кеппекен, кыргыз көтөрүп тартат торпокту. Кармаган жерден кан чыккан, кайратынан жан чыккан. Көк букадай сүзүшүп, көрүнгөн жерин үзүшүп, жээгине чыкпай имдин жекеме жеке түшүшүп, калтарбастан топ жарган, карегинен от жанган. Каруудан карма булакты карыша тартат кош балбан. Шамдага эрлер алышып, шамал менен жарышып, билектери карышып, томуктары тайышып, абыдан черден канышып, аргымак терин агызып, сооруга камчы чабышып, омуроолор кагышып, тайманбастан улакты тайказанга салышып. Көк бөрүнү көргөндө көп элдин турат канысып. Окурансаң аргымак ооздук жылоо шаңырап, ортого чыгып берендер ордобузду шаңгылат. Жарданган көп эл сүрөсө жаңырыктан жаргулап, тумандан бетер булуңгур туяктан учат чаң бурап. Касканактап канчаң эл карап турат кандуулап. Кес моюн кери бурбаган кер маралдай туйлаган, суурулуп топтон ыргыштап, суулукка моюн сунбаган. Тулпарга ээси жарашып, турпаты мыкты кыйладан. Көрөр болсоң бул чоңон көк темирдей чыңдаган. Сестенте сүрү далайды сел жүргөндөй жылгадан. Учкай бүткөн жалы бар, учкан желдей жаны бар. Кош курса таноо таарылар, кош кулакта шамы бар. Жалын көккө ыргытып, туяктарын ылгытып, аргымактар топурап, асманга учуп топурак. Эрендери кыргыздын эрге мыктың отурат. Үзөңгү боо кычырап, үзүлчүдөй чытырап, тарткан менен былк этпей такымга кулак кысылат. Тулкусунан аккан тер туякты көздөй сызылат. Арам тер агып суу чыгат, ак көбүктөп буу чыгат. Талашып кыргыз көк бөрү тартышпаса тунчугат. Тарткандан соң көк бөрү тамылжып жүзү кулпурат. Биз тартышып улак ойносок, тар дүйнө көйүң умтулат. Тоо көчкөндөй дүпүрөп, тоодой эрлер күтүрөп, жигиттер тарткан улактын жилиги бирден үзүлөт. Кызыккан жети дубаным кыл чайнаш улак кумарын негизи кыргыздар гана түшүнөт.